Ассалам алейкум, Талас тургундары! Участок, бош участок сатыкка чыкты. Жаңы роддомдун жанынан, Калинина 79А. Участок издегендер ушул видеону көрүңүздөр. Дареги мына ушул жаңы роддомго кайрылганда эле Калинина көчөдөн күн батышка кайрыласыздар. 100 метрден кийин эле оң жак бетте мына ушул бош участок сатыкка чыкты. Баасы, туугандар, 850 000 сом. Дагы бир аз сүйлөшсө болот. Ким эгер участок издеп жүргөн болсо, ушул төмөндөгү номерге чалыңыздар. Мына ушул антеннанын жанында. Жаз келип, там салуулар башталды. Бизге көп суранычтар болгон, комментарийге жазышкан эле, бош участок тартып берсеңиздер деп. Мынакей, биз изденип, сиздер үчүн бош участокду тартып, кызмат кылып жатабыз. Туугандар, биздин видеого лайк басып коюңуздар. Биз дагы сиздерге көп көп кызматтарды кылмакчыбыз. Лайк басып колдоп туруңуздар, туугандар. Сиздерге лайк басыш көп деле оор эмес, биз үчүн абдан маанилүү. Келерки чыгарышка чейин анда сак саламатта болуңуздар.